Алейкум, урматтуу жалпы туугандар! Сиздерге сатыкка коюла турган бир үйдү көрсөтөйүн деп тартып жаткан учурубуз. Биз сиздерди Сопу Коргон айылындагы Интернациональный көчөсүндөгү үйлөрдүн бирин көрсөтөлү деп сиздерге келдик. Бул тарабынан айыл өкмөткө кетүүчү жол, ал бул тарабынан Улуу Жибек жолу менен чектеш Интернациональный көчөсүнө кирип келсе болот. Ал эми сатыкка коюла турган үй болсо, ушул баратадан киресиздер. Эгерде ким алам десе, экрандагы байланыш телефондорго чалып, ушул үйдү ээлик кылып калгаңыздарга ортоктош болобуз. Жалпы жонунан айтканда, жердин көлөмү аябай чоң экен, туугандар. Ким кааласа, ушул үйдү ээлик кылып алса болот. Азыр биз үйдүн айланасындагы толугу менен тартып көрсөтөлү. Үйдүн ичинде 5 комнат бөлмөсү бар, залы менен. Бул жактагы территориясы аябай кең. Ким алам десе, ушул экранда байланыш телефондорго чалып байланышып ала алыңыздар, туугандар. Дагы бир өзгөчөлөп айта кете турган нерсе, мына айланасы бүт ушундай таш дубал менен тосулган экен. Эч кандай бир забор урам деген нерсе жок, ким ала турган болсо. Жалпысы аянты аябай чоң экен, туугандар. Ушул үйгө тийиштүү дагы бир жер тилкеси бар экен. Мына көрүнүп турган забордон кийинки жер тилке дагы ушул үйдүн ээсине карайт экен. Мынакей, туугандар, ушул жер тилке ошол наркы забордон ушул заборго чейинки жер тилкеси дагы ушул үйдүн ээсине таандык экен. Эгерде ким алам десе, келип ээси менен сүйлөшүп, телефон аркылуу баарлашып, ушул үйдү алып алсаңыздар болот, туугандар. Сопу Коргон айылы, Интернациональный көчөсү, 31-үйдүн тушунда экен. Келип ала алыңыздар, туугандар. Мындай мүмкүнчүлүк чаанда гана кезигет. Жаңыдан үй алып, нөлдөн үй салам дегенден көрө, ушул үйдү алып алып, ремонт кылыппы же кайра бузуп жаңы ордуна салыппы, кыскасы, ушул кең жерге ээлик кылып калыңыздар.